Ысык-Ата району, Ак Кудук айылы, Пушкина көчөсү, 4Б дарегинде ушул кыйган үй сатууга чыкты. Участоктун жалпы аянты 19 сотук. Еврозабордон батыш чек арасы, ошондой эле үйдүн артынан 2-3 метр эме болгондо, бул чыгыш чек арасы болуп калат. Бул жер каерде, кандай келет десеңиздер, видеонун жүрүшүндө толук айтып, түшүндүрүп беребиз. Достор, сиздер бул жака келүү үчүн мына объездной жээгинен, бул жак Бишкек жактан келгенде солго кайрыласыздар, бул жак чөл тараптан келгенде оңго кайрыласыздар. Бул жакта пицца фабрика, а бул жагы логистикалык борбор. Оңдон эле кайрылып киргениңиздерде Ак Кудук айылына кирип келесиздер. Бир комната, андан бери келгенде дагы бир чоң комната, телевизор, айнектер орнотулган. Бул жакта зал, солго кайрылат, бул жак коридор, бул жакта печка, паровой отопление атайын орнотулган, паровой отопление бар үйдө. Ал эми бул жагы, бул жак кичинекей зал, а бул жагы үйдүн асты мына ушундай көрүнүштө, чоң площадка. Үйдүн баасы 60 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Үйдүн жалпы размери 150 квадрат. Мына ушундай үйдүн астынан кичинекей навес, андан бул жакта дагы навестер бар экен. Мына бул жерге келгенде бул жактан дагы бир эшик, бул жерде навес, көмүркана. Үйдүн короосунан суу чыккан. Бул жак отункана, ал жакта ажаткана и бул жерде силос камдаганга, ээсинин айтуусу боюнча. И бул жакта мал сарай. Мал сарайы жалпы ушундай көрүнүштө, мынакей бөлүк бөлүктөн ушундай качественный акырлар курулуптур. 20-25 уйду кенен өзүнө батырат. Мына ушундай көрүнүштө. Туугандар, мына участокту кенен көрүнүшү сиздерге. Ал жагы кенен талаа, мал бакканга, дыйканчылык кылганга абдан ыңгайлуу жер экен. Бул жакта объездной жолго жакын и Дордой базарына дагы 20 мүнөттүк жол. Үйдүн баасы 60 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери экранда калтырып кетебиз.